Ассаламу алейкум, сүйүктүү катталуучулар! Азыркы учурда Көк Жарда турабыз. А бул жер болсо Көк Жардын центральный светофору, а бул жол болсо Оштон Кызыл-Кыяга алып кеткен жол. Көк Жардан 15 сотук жер тилкеси үйү менен сатууга чыкты. Ахматов 53-даректеги үй жер тилкеси менен сатууга чыкты. Көрсөңүздөр болот, жер тептегиз. Жердин аянты болсо 15 сотук. Могу жерден эсептегенде, бул жакы 50 метр, жогору жака болсо 30 метрди түзөт. Территорияда эки комнаталуу времянка, сыртында болсо верандасы бар. Аны да силерге бир обзор кылып көрсөтөбүз. Территориянын аянты полностью тосулган. Үйдү сиздерге обзор кылып көрсөтөлү. Анда киргенде эле көрсөңүздөр болот, бул жерде верандасы жайгашкан, а бул жакта болсо эки бөлмө жайгашкан. Көрсөтөлү, бөлмөлөр ушундай жакшы ремонту менен азыркы учурда элдер жашап атат. Бул болсо спальня болду. Андан кийин бул жакта болсо экинчи бөлмөсү, кухня катары колдонсо болот. Көрүңүздөр, үйдүн сыртында болсо, көрсөңүздөр болот, 20 метр навес жайгашкан. Бул жакта болсо тандыр жайгашкан, а сыртында уже бак жайгашкан полностью. Көрүңүздөр, навестин астында тапчан, сактоочу жайлар, отун сактоочу жайлар, көмүр сактоочу жайлар. Арт жакта болсо ажаткана жайгашкан. Көрүңүздөр, бул жер тез арада сатылуусу керек, ээлерине операцияга акча керек экен. Азыркы учурда бактын так ортосунда турабыз. Көрсөңүздөр болот, жер тиги жерге барып түгөйт. Бак дарактары болсо мөмөгө жетишип калган, алма, хурма, гилас бак дарактары баары бар. Көрсөңүздөр болот, жер тептегиз. Көрүңүздөр, бул жерде суу кеңири. Жердин аянты айтылгандай эле 15 сотых. Бак дарактары жетилген. Үйдүн документтери боюнча айта кетели, үйдүн документтери так, өткөрүп берүүгө даяр. Үйдүн баасы болсо 4 миллион сом, кичине сүйлөшүү жолдору бар. Ээсинин номерин ушул жерге жазып калтырып коебуз. Келип көрүп, ушул ээси менен байланышып, ушул сонун болгон жерди сатып алсаңыздар болот.